Капиталдык оңдоодон кийин мурунку Кыргыз футбол биримдигинин футбол борбору Улуттук футбол академиясы аталышы менен эшигин ачты. Академия 3 гектардан ашык аянтты ээлеп, бир нече объекттерден турат. Бир убакта 100 адамды кабыл ала турган мейманкана, спорт комплекси, кийим алмаштыруучу бөлмөлөр, ашкана, бир канча машыгуу аянтчалар курулган. Баардык оюн талаалары автоматтык суугат системасы менен жабдылган жана кечки оюндар үчүн заманбап чырактар орнотулган. Башкы оюн талаасынын трибунасы 1000 орундуу. Трибуна алдында кийим алмаштыруучу бөлмөлөр, машыктыруучу жана операторлор үчүн бөлмөлөр орун алган.